Ошо буюрса, жорго күнүнө карата быйылкы жылдын акыркы иш чарасынын бири экен. Байгелерди жакшы коюп, ийгиликтүү түрдө жоргочуларга бир жакшы иш чара кылалы деп жогорку кеңеш тууралуу жүрүбүз. Жакшы өткөрүп алалы буюрса. Сизге да рахмат, Бек мырза, канчалык иш чара уюштуруп жүрөбүз жүгүрүп. Сизге да рахмат, Бака байке, ашыктыруучу болуп, ар дайым баардык иш чараны жогорку деңгээлде өткөрүп келесиз. Иш чарабыз жакшы өтсүн. Рахмат. Урматтуу ат сүйүүчүлөр, деги эле достор, мекендештер, мына бүгүн улуттук оюндар дирекциясынын мүдүрү Улукбек Нарымбекович менен, Бакай мырза менен, мына биздин атактуу алып баруучу, ушу көптөгөн тойлордун дагы бир топ алып баруучусу, адам катары көпчүлүк тааныйт. Анан эми машыктыруучу, башкы машыктыруучу. Анан Улукбек Нарымбекович, өтө чоң ыраазычылык, себеби ушул жорго, деги эле ат оюндарын өнүктүрүүдө бир топ салым кылып, ушул каражат маселелеринде, көп өткөрүү маселелеринде, эреже талаптардын баардыгын тең көзөмөлдөп, ошо биргеликте ошо федерациялар менен тил табышып иш кылып атып, мына бүгүнкү күндө Кыргызстанда улуттук оюндар жалпысынан эле өнүгүү жолунда. Урматтуу жоргочулар, кудай буюрса, байге фондун дагы жакшы бир кабар менен сүйүнчүлөп, азыр дагы чагылдырып, видео тасманы чыгарабыз. Ал эми мына жакшы бир кубаныч менен дипломдорду да колго алып алып, медалдарды да колго алып алып, байге фондун угуп алып, кубанычыбыз менен бөлүшөлү деген бир жакшы бир учур болуп турат да. Дагы бир чоң рахмат. Эме, Улук Нарымбековичке рахмат, Айбек Аскарбекович, мына жорго федерациясы деп чуркап, ошол демөөрчүлүк жагынан колдоп келесиңер. Дирекция дайыма федерациялар календарный планга берген иш тапшырманын баарын убагында аткарганга аракет кылат. Мына быйылкы жыл жемиштүү болду. Улукбек Нарымбековичтин келиши менен могу жылдын жыйынтыгы абдан жакшы жыйынтыкталып атат. Жалпы жоргочулар, аттарыңар байгелүү болсун. 500 000 сом каралды эле. Дирекциянын жетекчисинин чечими менен мына буюрса ушундай дагы бир жакшы 400 000 сом дагы кошулуп отурат. Жалпы жорго салыш оюндарынын жыйынтыктоочу чабышы жорго күнүнө карата 900 000 сом байге фондуңар бар. Ынтымак менен жакшы өткөрүп алгыла, аттарыңар байгелүү болсун. Рахмат. Жорго федерациясы өнүгө берсин. Рахмат, чоң рахмат анда, рахмат. Кандайчы?